Кыргызстанда да бүгүн түндө 3 случай коронавирус катталды. Бул коронавирус биздин Сауд Арабиясынан жана кичи хажыга барып келген кыргызстандык граждандардын ичинен катталды. Биз ушул Сауд Арабиясы биз алгоритм менен иштеп атканда бул ар кандай категориянын да кирчү эмес, ал жакта случай аз болчу. Анан биздин саламат сактоо министрлигинин инициативасы менен буларды да биз толук кандуу түшүрүп баягы обследование кылып эмелерин алганбыз. Анан келгенден баштап алар 12 мартта Саржадан келишкен Кыргызстанга. Ошонун баарын толуктап эпид анализ кылып ошондон бери биздин жер жерлерде биздин медициналык кызматкерлер аларды үйүндө көзөмөлдөп турушкан. Ошо 16 күндө ошол көзөмөлдөө учурунда Жалал Абад областындагы Сузак районунда Беловешинск айылында ошо бир ошо Умрадан келген аялдын температурасы болуп, анан ошону алып калганда аларды больницага алып келип ошолор менен чогуу бир маалда ошо 8 адамдын лабораторияга анализге алып, аны Ошко жеткизип, Ошто алар дагы жазышып, ошо 3 адамга алар ушу коронавирусту берген. Аны тастыктоо үчүн келип түнү менен көчө кечке чейин жазалып, анан ошол 2 лаборатория менен ушу биздин 3 адамда вирус бар деп такталды.